Көрө албастыктын зыяны көрө албаган кишиге тиет, ага тийбейт, билип коюң. Ал ойной берет, жыргап жүрө берет, торт порт ар жерде. Эмне кыйналып атасың да сен бул жерде? Ал көлдө жүрөт, сен кыйнал. Ал Москвада жүрөт, сен кыйналып атасың бул жерде. Зыяны кимге экен? Хасид, көрө албаган кишиге, махсуд лаху деп коебуз. Кимге көрө албастык кылат, ал иши дагы жок сен менен, эмне болуп атасың? Кара, сен менен иши жок, а сен бул жерде күйүп атасың, кыйналып атасың, өлөйүн деп атасың. Канча кыжалат, канча ибадаттан артта калдың. Ар кимге ушактап атасың аны. Анау жаман, бул жаман, ушактан өтүп кеттиң да, жалак өтүп алдың. Эмне үчүн? Көрө албастыктан башталды. Эми учурашып калганда кандай кылабыз? Тилибиз менен кандай жакшы дейт, жүрөк эмне дейт? Өлгүр дейт да. Мынаны мунафык деп коет. Ушуну мунафык деп коет. Тил менен кандай ден соолук, кошуна жакшыбы, ой, тууган кандай, жүрөкчү? Мынаны мунафык, эки жүздүү деп коет. Эки жүздүү болбойлу. Эки жүздүү болбойлу. Тилибиз менен алдап, жүрөгүбүздө душмандык кылып, уу сактап, андай кылбайлы. Ислам дини, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ички дүйнөнүн арулугуна жиберилген эле. Жүрөктү тазалайлы көрө албастыктан, жек көрүүдөн, текеберликтен жүрөктү тазалайлы. Жаман күмөн сүрөгөндөн, өч алуу дегенден жүрөктү тазалайлы. Сараңдыктан, эки жүздүүлүктөн, кыянатчылыктан, чыккынчылыктан, чакымчылыктан, бири бирин уруштуруп кое турган жүрөк тазалайлы. Сараңдыктан тазалайлы, коркоктуктан тазалайлы. Баардык шектен, мунафыктыктан, ширктен, куфурдан, текеберден, жаман каалоодон жүрөктөрдү тазалайлы. Бүгүн биз жүрөк тазалаганга мүмкүнчүлүк бар. Өлгөнгө чейин бар. Өлгөнгө чейин тазалап калсак өтө жакшы. Таза жүрөк менен бейишке кирип кетебиз. Тазаланбай калса, тиякта Алла бейишке киргизбейт тазаламайынча. Ал жакта тазаланган суу менен эмес, ал жакта от менен тазаланат. От менен тазаланат. От бүгүнкү күндө темирлерди тазалап атат. Зергерлерге барсаңыз, алтынды тазалайт от. Темирлерди тазалайт бул дүйнөдө. О дүйнөдө жүрөктөрдү от тазалайт. Бул дүйнөдө, альхамдулилля, ошо тазалай турган от менен тазалай турган жүрөктөрдү көз жаш менен тазалап койсок болот эле. Көз жаш менен тазалап койсок, бир эле тамчы жетет. Бир.